Ассаламу алейкум, урматтуу достор! Мындан толук бир жума мурда дал ушул Жибек жолу менен Чуйчик көчөсүндөгү жол тыгыны боюнча берүү даярдап чыгарганбыз. Ал берүүбүз бир топ резонанс жаратты десек болот. Ошол эле учурда шаар мэриясы менен биргеликте ошол кызматкерлер тарабынан түрдүү атакаларга кабылдык. Бирок мына бир жумалык убакыттын ичинде бир топ 2 айлап жаткан Бишкек мэриясынын подрядчик компаниялары бир жумада жолду ачты. Азыр аны сиздерге көрсөтүп берем. Бирок бүгүн воскресенье, дал ушул күнү келгенбиз. Мына азыр кыбыр эткен жан жок бияктачы. Каякта бүгүн дем алыш, мэрия уктап атабы, кандай же? Бүгүн дем алыш күнү, техникалар баягы гүрүлдөп иштеп аткан техникалардан биягына кыймылдаган киши жок го. Техникалардын баары жөн эле турат, бул жакта жан жок. Бирок эми шаардыктарга ыңгайсыздык жарата турган деле жагдай эмес, анткени азыр сиздерге көрсөтөм. Бир жуманын ичинде биз көрсөткөн ошол жердеги алишемдиктер оңолуп, шаарда мындай жол тыгыны бул жерде жоюлду. Биз мына ушуну каалаганбыз да, мына ушуну каалаганбыз, шаардагы шаардыктарга, айдоочуларга ыңгайсыздык жаралбасын деп. Эми мына техникалар турат, азыр жан жок, бир кыбыр эткен киши жок. Могу машинанын ичинде, менимче, кызматкерлер уктап атат окшойт, күзгүдөн көрүнүп атат. Салам алейкум, кандайсыздар? Эс алуубу, байке? Канчадан канчага чейин? 1ден 2ге чейин. Обед кылбайсыздарбы анда? Кызматкерлер бутташып коюп жатат. Мына, достор, көрдүңүздөрбү, мына жол ачылды, жолдо тыгын жок, бул жагында тыгын жок. Жакшы, айдоочулардын маанайы жакшы, баары мындай тыгында кыйналбай кетип, тыгында бүт эле уктап атышат да. Я, урматтуу мэрия, эми чарчаса керек байкуштар, булар дагы иштеп атат да. Мындай мына уктасып коюп жатат байкелер, кыбыр эткен жан жок. Техникалар иштебей эле турат. Обедте эми, обед деп атат, балким, обед болушу деле мүмкүн эми. Бирок гүрүлдөп, күпүлдөп иштесе болот экен го. Мына биз ушуну каалаганбыз да. Жибек жолун жабабыз дешкен, Жибек жолун жаппай эле мына өзүңүздөр көрүп турган бул жакты асфальттап даярдап койгула. Жибек жолун жаппай, бул тараптан келген машиналар, мына бул тараптан келген машиналар бул жактан өтө берет. Тиягы көрүп турган жериңиздерде ал жактагы жана канализациянын түтүктөрү көмүлгөн, мына машиналар бурулуп атат, ал жактан дагы өтө берет да. Асфальттаган күнү гана. Бир аз убакытка жапса болот, калган учурда жаппай эле койсо болот да. Ушуну айтканым элек. Мына бул жакта такыр пробка жок, баягы жолтугундары. Бул жак асфальтталган. Бир жумалык результат. Мына биз ушуну каалаганбыз, урматтуу Бишкек мэриясы. Претензиябыз жөн гана талап кылгыла, иштеткиле, иштегиле деген суроо болгон да. Бирок жакшы, могу асфальттын сапаты эми жакшы куюлган болсо эле жакшы болот. Дээрлик жол тыгын жок. Бирок обед учурунда Улукбек, красавчик, молодец. Жол обед учурунда эмнеге обед кылбай уктап атышат? Качан тамак жейт анда? Мына ассалам алейкум, кандайсыз, байке? Уйку бычтыбы? Оразасызбы? Кечиресиз анда. Обед кылган киши жокку, баары эле уктап атат. Обедте бир саат кандай да? Жок, ошо тамак ичпей эле уктай берүү. Эми жарым саат тамак ичсе. Кичине уктап алайын деп па? Жакшы элеби, мына сонун кылып коюпсуздар, байке. Элдер сүйүнүп атабы? Сүйүнүштүк. Ыраазы болуп атат мындай. Арабандарды баягы эмне кылдың? Катын менен. Арабандагы? Гүлчахрахонбу? Ал Гүлчахрахон эме болгон, тартипке келип калган азыр, кошуналарына тийишпей эле. Жол ачып берди? Ачкан жолду. Кайрадан бекке болду. Я. Кайра бекке болду. Жок, жолду ачкан. Жанагы курулушун буздурганбыз. Бул жагы качан бүтүп калат, байке? Жок, эле бир 3 күндө бүтүп калат. 3 күндө? 3 күн, 4 күндө бүтүп калат. Жакшы. Жибек жол жабылбайт турбайбы, жакшы? Асфальттаган күнү эле жабат экенсиздер да. Ушуну алат. Эми кыйла бошоп калды мындай кете. Пробка жок баягыдай. Жакшы иштедиңиздер мындай, бат иштедиңиздер. Өзү иш ордуна эле болду, тураса сен баягы сүрүштүрбөй туруп эле жүрбөй кылып салдың да. Бул болот экен го мына заматта. Тетиги План понедельник эле да, понедельникке ачылмак эле да. Бул жакта кайсы айыл бар эле бир? Пригородный айылы. Ал жакты мисалы бир жыл мурда баштагансыздар, дагы деле ошол бойдон турат экен да. Былтыр башталган. Былтыр башталыптыр. Казып коюп, ушундай таштап койгонсуздар да. Башка жумуш өтүп кеткен да, калган да. Ошону дагы кыймылдатып коюшуңуздар керек. Ал пригородныйга да чакырып атат бизди. Ийгилик. Жакшы туруңуз, байке, рахмат. Мынакей. Сонун болот экен го мына иштесе. Ийгилик, бар болуңуздар. Баректа. Бар болуңуздар. Биз мына ушуну каалаганбыз. Максатыбызга жеттик. Мэрия бизди келтирбейли, бизди элге чакырттырбайлы. Маселени.